Бул сапар 11-нче эл аралык этно карнавалы Ысык Көлү досторун чакырат 2021 деп аталып, Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына жана Балажан Республикалык эстетикалык билим берүү окуу методикалык борборунун 35 жылдыгына арналды. Бул саамал Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги, Кыргызстандагы биринчи ЮНЕСКО клубу Балажан Билим берүү борборунун демилгеси менен 14 июлдан 19 июлга чейин өткөрүлдү. Балажан борборунда уже 10 жылдан бери өзүм кружокторго катышып баштагам. Уже бир 5 жылдан бери волонтер болуп келем. Бүт Балажандын мероприятияларында, концерттерде жардам беребиз. Баарыбыз биздин атайын группабыз бар, өзүбүздүн сборный волонтеры деп атап алганбыз. Өзүбүзгө да аябай жагат. Негизичи өзүбүз суранабыз, бизди да алып кеткиле, биз баары сиздер менен иштейбиз депчи. Бул этно карнавалга Орусия, Өзбекстан жана Кыргызстандын 7 дубаннан 9дан 17 жашка чейинки 400дөн ашуун таланттуу балдар келип, күч сынашты. Ысык Көл достордо чакырат карнавалы бул майрам бир гана кыргызстандык балдар үчүн эле эмес, КМШ өлкөлөрүнүн балдарынака десек болот. Бул карнавал быйыл 11-нче ирет өтүп жатат. Жаш таланттар өз элинин маданиятын даңазалап, каада салтын, улуттук кийимдерин жана ошону менен балдарды патриоттуулукка тарбиялайт. Бул карнавалга келген өспүрүмдөр биринчиден өз өлкөсүн көрсөткөнгө, анан өз элинин маданиятын даңазалап, сыймыктануу менен өзүнүн улуттук кийимдерин кийип көрсөткөнгө аракет. Албетте, муну менен бала мындан дагы патриот болууга умтулат. Катышуучулар музыкалык топ, хореография, улуттук аспаптык ансамбль, жеке аткаруу, вокалдык ырдоо сыяктуу номинациялар боюнча таланттуу балдар күч сынашты. Каросунак балдардын жашы өзгөчөлүгүнө жараша өткөрүлүп, ар кайсы өлкөдөн келген алдыңкы хореограф, вокалист, музыкалык аспап чеверлеринен түзүлгөн эл аралык калыстар тобу сынакта таланттуу балдардын чыгармачылыгына, аткаруучулук сапатына, сахна чеберчилигине жараша өз бааларын берип жатышты. Вокалисттердин конкурсунда жюрилик жюринин төрагасы катары кызмат кылдым. Анан жалпы жолунан абдан жакшы таланттуу балдар кезинде биз дагы ушинтип конкурстардан ырдап жүрүп, анан кийин чыкканбыз. Мен келечекте дагы арасынан ушул ырдап аткан чыгып аткан балдардын арасынан дагы келечектеги катарыбызды толуктай турган мыкты ырчыларды дагы көрө алдым десем болот. Биринчи орундарды алдык. Буюрса аябай көп даярдык көргөнбүз. Ушунун баары буга чейин да бул группалар чоң элдер багындырып жүргөн, бирок бүгүн бул өзгөчө болду. Мы делегация из Узбекистана. Биз Өзбекстандын күнөстү Самарканд шаарынан келдик. Биздин кыздарыбыз биринчи, экинчи жана үчүнчү орунду багындырды. Албетте аябай шаңдуу өтүп жатат, бизге абдан жакты. Эс алуу менен коштолуп, ошондой эле күнгө күйгөнгө да жетиштик. Бардыгы жогорку деңгээлде уюштурулуптур. Эмдиги жылы да келели деген ойлорубуз бар. Биз коллективде 12 кыз алып келдим. Жол Балажанын ушул уюштурганына уже экинчи жолу катышып атам өзүм. Жакшы нерселерди үйрөндүк. Буюрса дагы катышабыз. Үчүнчү орун алдык. Мындан да токтобойбуз. Буюрса дагы улантабыз. Бул долбордун уникалдуулугу. Таланттуу балдардын кароо сынагы менен гана чектелбестен, кооз музыкалык спектакльдер, хореография, вокал, элдик аспаптар боюнча мастер-класстар өтүлүп, мугалимдер чеверлер арасында кошумча аспаптарды иштеп чыгуу боюнча илимий практикалык конференция менен коштолду. Евразия мейкиндигинде кошумча билим берүүнүн ар бир бири менен тажрыйба алмашуу максатында жүрүп жатат. Бул жерге ар ким өзлөрүнүн докладтары менен келип, мынакей
уже ошо докладтардагы уже журналдарга чыгып публикация болду. Буюрса аны менен да таанышасыздар. Бүт өзүнүн көйгөйлөрүн айтып жана пленардык сессияны өткөндөн аягында жыйынтыгын чыгарып туруп, ар ким өз ой пикирлерин, өз оюн айтып, анан ошо Евразиялык мейкиндиктери боюнча конференциянын катышуучулары кайрылуу жазышып, ар ким өзүнүн мамлекеттерине жеткирип беришет. Анан мындан ары ушул кошумча билим берүүнүн дагы жакшыраак иштешине өбөл болсун, бири бири менен байланышта отуруп, ар бир көйгөйлөрүн изилдешип, анан чогуу баягы постсоветский пространствода чогултуп кайрадан бириктирип, бир мүмкүн болсо бир кандайдыр бир стандарттарга туура келтирип иштегенге аракет кылуу максатында өтүп жатат конференция. Кыргызстанда балдарга кошумча билим берген проблемаларды көтөрүлдү. Бул Евразия чөлкөмүндө. Ошондо мына Москвадан келген, Ярославльдан келген, Өзбекстандан, Казакстандан келген окумуштуулар өзлөрүнүн тажрыйбасын айтып берди. Мен бир нерсени айтып кетким келет. Биз өзүбүздү көп критикалайбыз. Бирок пленардык заседанияда катыштым, доклад менен мына секцияда жүргүздүм. Мен бир нерсеге наандым. Биз кыргызстандык кошумча билим системасы эч бир артта калган эмес. Алдыга жүрсө, алдыга жүргөндүр. Бирок ошо пандемия барысында формалдык мектептик билимге караганда кошумча билим алдыга жүрдү. Анткени формалдык билим дистанттык окууда болсо, бул технология, заочный окуу болсо, бирок дополнительно был онлайн жүргүзүлдү. На берегу замечательного озера Ысык-Көль. Кыргызстандын ажайып кооз жери Ысык-Көлдүн жээгинде өтүп жаткан Ысык-Көл досторун чакырат этно карнавалына Россия Федерациясынын Курск областынан 3-чү ирет келип жатабыз. Баса белгилей кетсем, 2019 жылы бизден Курск облусунан келген белгилүү би чебери Маргарита Бобровская жетектеген Виктория хореограф бийчилер тобу баш байгени жеңип алганбыз. Ошондой эле бул этно карнавал менен бирге кошумча билим берүү сессиясынын Евразия ассоциациясынын 10 жылдык юбилейи дагы белгиленүүдө. Менимче тажрыйба алмашуу, кароо сынак менен бирге эле КМШ жана башка чет өлкөлөрдөн келген балдар дипломатиялык жол менен достошуу жолун бизге көрсөтүп отурат. Мурунку СССР убагындагыдай эле улуттар аралык ынтымакты көргөндөй болдум. Албетте, Кыргызстандын делегациясы бизди досундай тосуп, мейман достугун абдан жогорку деңгээлде көргөздү. Биз дагы жооп катары монолит профилиндеги эл аралык борбору уюштуруучу 4 августта Курск облусундагы Заря балдар лагерине кыргызстандык жаш таланттарынан турган делегацияны чакырып кетмекчибиз. Сыкөл дусларны чорлайды фестивалды Өзбекстан делегациясы ям иштирок этмокта. Ушул делегация жамы 15 киши катнашмакта бизге. Бу фестиваль бизге жүдө эле ажайып ажайып тагдыматтарды ташкил этти. Эсалуу менен коштолгон бул саамалыктын негизги максаты Кыргызстандын КМШ өлкөлөрүнүн жана алыскы чет өлкөлөрдүн этномаданий өзгөчөлүктөрүн изилдөө, жандандыруу жана сактоо, достук мамилелерди түзүү, балдардын көркөм, музыкалык, вокалдык жана хореографиялык чеберчилигин өркүндөтүү болуп саналат. Эл аралык этно карнавалына келип Витастын опера номер 2 деген номерде гран-приди жеңип алдым. Баткен облусуна караштуу Исмана шаарынан келдим. Я кыргызстанец, этим я горжусь деген конкурска катышып, гран-приди жеңип алдым. Бул жакта гран-приди жеңгенмин. Мен өзүм биякта жеңем деп ойлогон эмесмин, бирок абдан аракет кылган болчумун да. Бул жакта дагы көп башка балдар бар болчу, менден кыйыныраак. Бирок мен аракет болгон үчүн бий боюнча биринчи орун алдык. Биз аябай сүйүндүк ага. Мияка келгенибизге да аябай кубанып жатабыз. Бияктагы уюштуруп жаткандардын баарына чоң рахмат. Бизге аябай жакты. Биринчи орунду утуп алдык. Башында утабыз деген сезимдер деле жок болчу. Бүт эле командалар кыйын экен. Бирок буюрса утуп жеңиштерге жетип жатабыз. Ар кайсы өлкөдөн келген жаш таланттар музыка дүйнөсүнө сүңгүп кирип, ар бир элдин улуттук оюндары, каада салттары чыгармачылык жаатында тажрыйба алмашуу менен коштолду. Ошондой эле сынак барчын балдар ден соолукту чыңдоочу комплекстин сахнасында байге ээлерин жана жеңүүчүлөрдүн чоң гала концерти менен аяктады. Ысык-Көлдүн жээгинде укмуштуудай эс алуу менен бирге жаңы досторду тапкан балдар эсте каларлык күндөрдү өткөрдү.